Урматтуу мекендештер, могу свитер кандай жарашты мага? Ткани да аябай жумшак, жагымдуу, жарашыктуу, Гуанчжоудон келген, фирменный. Баасын болгону 1900 сом экен. Жаңы ачылган үчүн арзан коюп атасыздарбы ошондо? Жок. Эл биз тартыш үчүн, клиент тартыш үчүн кандай? Биз өзүбүз прямой алып келебиз, ошон үчүн доступный баалар, арзан баалар ар дайым ушундай, кышы жайы. Өзүңүздөр баягы түз Түз алып ошол келебиз. фирмадан, э? Колдон колго өтүп, баягы фирмадан Дордойго келип түшүп, Дордойдон келип, дагы ортомчулар көбөйгөн себептен баа көтөрүлүп кетет. Сиздер Ооба, биз прямой. түз алып келген Ооба, үчүн өзүбүз баалар алып келебиз. арзан болуп атат. Ооба, ошон үчүн Мынакей, доступный. караңыздар, туугандар, ушундай ишкерлер көбөйсүнчү, а то колдон колго өтө берип, элдин чөнтөгүнө бир аз кыйынчылык болуп калып атат. Айтайын дегеним, урматтуу мекендештер, Талас тургундары, Талас шаарында Мир Шоп ачылды жаңы сиздер үчүн. Дареги Оторбай көчө менен Сарыгулова көчөнүн кесилишинде Мир Шоп айымдардын жана эркек балдардын фирменный итальянский, турецкий, Гуанчжоудон келген привозной, жакшы, кымбат вещилерди арзан баада сатып жатат. Андыктан келип, ушул Мир Шопко келип, өзүңүздөргө жаккан кийимдерди тандап көрүңүздөр. Бул жакта аз болгону менен саз товарлар бар экен. Ушул жака келип, жакшы кийимдерди силерге сунуштайбыз. Биз азыр бир катар тартып берип, көргөзүп коелу, кандай кийимдер бар. Бул сатуучуга да бир аз суроо жооп кылып коелу. Самопошив же болбосо китайский арзан товарлар жок? Жок. Караңыздар, мына футболкалардан баштап, окуучу балдарга дагы школьный формалар, ошондой эле мынакей шымдарын да караңыздар, жакшы тканьдагы сонун шымдар, свитерлер, андан тышкары мындай спортивка бренддеги, мынакей жакшы Nike деген асты үстү менен шымдар. Өзүңүздөр да келип көрсөңүздөр болот. Караңыздар, мына пуловерлерди, Лакост, бул оригиналбы ошондо? Ооба, оригинал бул. Ушу канча сом, мына Лакост Гуанчжоу? Бир алты. Муну караңыздар, могу Лакост болгону 1600 сом. Сонун кийимдер бар экен, мындай жалаң фирменный товарлар экен. Келип, шашпай бир катар кыдырсаңыздар, оригинал кийимдерди болгону арзан баада сатып жатат. Ошондой эле караңыздар, бул жакта айымдардын, кыздардын, окуучу кыздардын, ошондой эле хиджаб кийинген эжеке карындаштарыбызга дагы итальянский, Гуанчжоу жана турецкий фирменный кийимдерди дагы арзан баада келип алсаңыздар болот. Мынакей, ошондой эле караңыздар, бул жакта окуучу кыздарга дагы школьный формалар. Эми мен айымдардын кийимин жакшы түшүнбөйт экенм. Өзүңүздөр келип, бир катар кыдырып, ичин карасаңыздар, чынында эле бул жерде мындай жөнөкөй кийим жок экен. Сумкалар, бул жакта. Ооба, сумкалар. Айымдар үчүн сумкалар, окуучу кыздар үчүн, балдар үчүн. Могу турецкий Маратон. Маратон фирмасындагы турецкий жакшы кроссовканы да алып келген экенсиздер. Видео лайк басып коюңуздар.